Проблема булар багы Тадистандын Мургап районуна байланыштуу болгон 2004 жылга чейин. Андан кийин Сарымок облусу биздин карамакка Алай районунун карамагына өткөндөн кийин булар жер үлүшү жок болгонуна байланыштуу ошо пенсия ала албай келишет да, анткени иштебегенге байланыштуу жер үлүшү да жок болсо пенсия берилбейт. Бул проблема боюнча мен мына эмне алек болуп баштадым чынын айтсам. Мурда өтө көп тааныштыгым жок болгон. Соңку кезде ушул маалымат каражаттарынан көргөндөн кийин кызыгып көрдүм. Мунун менимче мен колуман келишинче ушул маселени чечүүгө аракет кылам. Анткени ал жакта билесиңер, мына бийик тоолу шарты да катаал. Эми ал жакта жер участоктору негизи кинен эле. Болгону азыр өкмөттү ушул социалдык суроолор боюнча ушу вице премьер министр социалдык өнүктүрүү министрине да кайрылам дагы. Биз чогуу чаран ушул жер үлүшү кенен эле ал жакта, балким ушул жер үлүшү алабызбы же бир өзгөчө макам деп туруп анан кайра пенсия чегери боюнча аракеттерди кылышыбыз мүмкүн. Бул маселени мен сөзсүз мына парламентте да көтөрөм, анан өкмөт менен бирге иштеп ушул тез арада колубуздан келишинче эртерээк чечип берүүгө колуман келишинче ушул салымын кошом деп ойлойм. Бул маселе мурда дагы көтөрүлгөн экен, мурдагы депутаттар дагы мына кат жазышкан экен өкмөткө. Бирок бир эми ушул кат жазып анан жообун күтүп отуруп ушундай бир мындай созуп ийген маселебиз бар. Ошондуктан мен тез арада эле сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп бул маселе боюнча премьер министр менен да керек болсо сүйлөшүп ушул дагы убакытты айта албайм, бирок колуман келишинче ушул эртелеткенге аракет кылам да.